From Asia's highest peaks to its valleys downstream, how people and wildlife are coping with climate change. Voices from the roof of the world. Welcome to the harsh but striking world of the Kyrgyz horse. Their home is called the Jailo, the high mountain pasture lands of Kyrgyzstan's Tian-Shan mountain. Kırgız жылқысының артықшылығы бұл берки күлік жылқыға қарағанда суыққа шыдамқай. Суықта деле төлдеп жем шөп көп сурабайт. Құлындарды тың болады, қарда туып ешітіп кете береді. Қарда деле өсі тейіп, жерді ашып, етіші оттай береді. Çoңырақтары кішігеректеріне жол ашып береді. Биздин бирден бир максатыбыз нукура кыргыз жылкыларын, табигаттын, жаратылыштын негизинде жаралган кыргыз жылкыларын кайра жандандырсак деп атабыз. Жылкы мен үчүн бул жашоомда максатымда бир идеал туткан, же астыга максат койгон, мындай бир адамдын эри шаркак жашоосуна киришкен жаныбарлардын малдын асылы болот. Ошо жылкы мага ошонун негизинде түрткү берди да. Кыргыз эли баштан эле ушул кыргыз жылкысын адамдын жашоосу менен байланыштырып келген. Өзгөчө кыргыздын жашоосу менен ат адамдын канаты дейт. Boto learned the old ways from a trusted source, his own father, a famous Sanjarachi, or keeper of the traditional knowledge. It's a way of life that helped Kyrgyz pastoralists live in harmony with nature for tens of thousands of years, and it was based on the unique qualities of the Kyrgyz horse. Кыргыз жылкысы эч убакта ошол ээсин жолго таштаган эмес. Ошон үчүн айтат, ат сыйлаган жүү калбайт дейт да. Биз дагы ушулга аяр мамиле кылышыбыз керек. Бул жылкы жаныбары өтө адамдан мунун тилели болбосо, бул адам сымалдуу эле, акылдуулугу бөлөк малга салыштырмалуу өтө эле жогору. Now, both men and their horses feel that the climate and environment of this high mountain world is changing. Биз турган жер деңиз деңгээлинен 3,5 миң метр бийиктикте туруп атабыз. Айтылуу Аксай деген алыскы жайлообуз. Бул жердин чөбү бир кезде ушул аттын омуросунан келген. Аттын омуросунан келип турчу эле
каракаяк чөп, бетеге ушундай чөптөр болор эле. Migrating to high summer pastures was the Kyrgyz way of preserving the soil and sustaining these precious grasses. Бул жерге келген максатыбыздын себеби ошол биртке болсо дагы жайлоодогу чөптөрдү тең салмактуу бөлүштүрүү. Эгер бир эле жерге тыгылып тегеректей берсек, ал жер така болуп, чөп кыртышы жоголуп кете турган коркунуч болуп турат азыр. Анан ушундай жерге келип, ушу жылкыларды жайып, малды жайып, мээнет кылып атабыз. But not everyone is following the old ways, and the earth and future generations will pay the price. Climate change has made the world less predictable, and the destructive practices of the majority of pastoralists has exacerbated the problem. Чөптүн жоголуп бараткан себебин ар ким ар кандай ойлоп атат, ар ким ар кандай жорuyт. Ушул жайлоого эрте келип, анан ушул жерди жедирип, ушу чөп урук албай атат. Уруктандырсак, чоң жайлоолор бар. Эми ошол жака мал барбай атат. Эгер бара турган болсо, тияктагы бөлөк жайлоодогу чөптөрүбүз дагы сакталып калат беле. When the herders' animals overgraze the lower pastures, the ecosystem is thrown off balance, because normally healthy soils would absorb more carbon than even forests do. But Boto and his entire family have a strong ally in the fight to save the precious high mountain environment. It's the short-legged, steady Kyrgyz horse. It is strong enough to keep alive the traditional way of rotating pastures and migrating up and down the mountain. Because the Kyrgyz horse is so powerful, it is Boto's main hope for driving livestock to distant pastures. But are the special qualities of the Kyrgyz horse based on myth or science? Zamirbek has dedicated his life to find out. Менин атам болсо, өзү бала кезинен жылкыда иштеп, ушу номер 113 асыл тукум жылкы заводунда көп жылдан бери жылкы багып эмгектенген. Менин багытым генетика дейт, генетика тукум куучулук жана өзгөргүчтүк жөнүндөгү илим. Ошондо клеткалык деңгээлдеги новокиргизский порода менен кыргыз жылкысынын хромосомасын микроскоптон көрүп, анан ошо хромосоманын тийгизген таасири анатомиялык, физиологиялык жактан жылкы баласы жаныбарга кандай терс оң жагынан алып келе турганын изилдеп чыккан. Нарын областынан, Нарын районунан 58 баш жылкынын ДНКсы изилденди. Бул биз турган жер Талдыбулак айылынан 20, бизден кийинки айылдан 40 жылкынын ДНКсы, анан чоң алайдан Дорот Коргондон 28 баш жылкы. Баш аягы 104 жылкынын ДНКсы Москвадагы илимий изилдөө институту жылкы боюнча ошо жерден изилденип келип чыкты. Бул проекттин максатында буюрса ошо жылкыларды алып келип бир жерге топтоп селекциялык жол менен кайрадан тукумун жандыртып, ушу биздин мурунку номер 113 жылкы заводунда буюрса кыргыз жылкыларын жандандырсак деген максатыбыз турат да. Azamat left his life in the city for love, his love of the Kyrgyz horse. But his devotion has not been rewarded. Өкүнүчтүүсү өкмөт тараптан эч кандай мындай сактап калсак, көбөйтсөк деген аракет жок да. Кайрылбаган деле жерибиз калган жок. Мынакей азыр биртке баш жылкы менен отурабыз. Биздин өзүбүздүн чыгымыбызды жылына жаба албай, жылына минус болуп келет. Акыбалыбыз ошондой. Ошентип жок кылбайлы деп, пародан кармап калайлы деп келе атабыз. Бийлердин баары картайды.
2000 жылкы бээлер, 98 жылкылар бар. Жылына эле бирден экиден уже картайгандан же төл бербей калат, же бээ өзү бирдеке болуп калат, карылыктан да. Анан ошолордун кулундарын алып калып, эптеп породаны сактап кармап турубуз. Болгону нары көздөй көбөйтүп кеткенге бизге эч кандай шарт болбой атат да. The men and their beloved Kyrgyz horses seem to be on their own, without any support. But a collaboration of indigenous people in the region called the Golden Hoof will soon begin a pilot horse breeding farm to restore an experimental population. So, will the Kyrgyz horse again share its mythical wings to help people fly across Central Asia's highest mountains? And will men like Zamirbek succeed in saving this national treasure? Биз сүйөнө бою туар бие багып жүрдүк да. Ошо мен 20 жыл эмгегим бар совхозда иштеген. Пенсияга чыкканбыз азыр. Кудайга шүгүр. Жатабыз аман эсен. Менин аталарым Торой, Чоңото аксакалыбыз. Ошолор чыгарып жүрдү. Подбор жасашты, бие менен айгырды. Бирине-бирин келтирип, жана гайтун деген айгырлар чыкты. 15 туткан утуп жүрдү, жакшы күлүктөр. Champions are still produced up in this rarefied air, as Mirlan showed us. Бул жылкыбыз ошол 2016 жылы Көчмөндөр районуна 3-чү келген, Issyk-Kulдан, Кырчындан. 80 километрде жүгүргөн да. Бели кыска болот. Моюндары жоон. Анан көөдөндүү болот. Анан соорлары деле ушундай эме да мындай. Томпойгон соорлар болот ушундай. Кулдарын көлгөн апа. Этке беке, метке чыдамдуу, тетнерде кетип баратат деген. Алла кыргыз, нуулар кыргыз кулундар да. Нуулар да мына кыргыз жылкылар. Тазын кыргыз жылкылар. Такас жол эле жүрөт булар. Мына такас жол ушундай тоо ташта жүрүшөт да. Берки жылкылар да болбойт булар. Суукка да чыдамкай болот. Берке гүлүк жылкылардай болуп, баягы тоодон дагы кулап кетпейт. Өз абдан ушундай ыңгайлуу шарттарда анан семиргендей болот. Кышында дагы булар абдан эме келишет да, эттүү чыгат. Кыргыз жылкысынын өңдөрү негизинен тор болгон да. Андан тышкаркы дагы бир өзүнүн физиологиялык, анатомиялык касиети жагынан бул энергияны күндүн нурун бат денесине тартып турат. It's usually frigid in the upper reaches of the Taldebulak Gorge, a gateway to other high mountain pastures. Кыш аябай суук болот, кар калың жаайт, тескей жакта мал чыга албай калат, жүрө албай калат. Жак күн тийгенде кар эрип, жайытка эң ыңгайлуу болгон өзгөчө жылкы баласына. Андан тышкары бул жердин чөптөрү өзүнүн ботаникалык, өсүмдүктүн илими жагынан өзүнчө бир физиологиялык, анатомиялык жактан малдын этин, малдын сүтүн жакшырткан, малдын этине мындай бир жакшы сапат бере турган чөптөр да ушул жерде өсөт да. Көрдүңүздөр, такыр болгону менен бул чөптөр, такыр болуп турганы менен булар аябай күчтүү чөптөр келет. Чым тизеден болгон чөпкө караганда ушу такыр чөптөрдү тытынып мал жейт, бирок баары бир малдын баары эттүү. Байкелер келип, кызым жыргап атат. Байкелер келип жыргап. It's the night of the rising half moon. Boto and all the herders who have helped with the livestock are sharing a hearty last meal before tomorrow's descent from the high summer pastures. It's a chance for Boto to reunite with friends and share some of the lessons his family has learned from taking care of this land for so many generations. Turmamı kellek, kupkanla çeçip sala kalayım. Şart cümlesin da. Ya. Ya, yüklemeyin gelme. Devamına çıkar mı? Yoktan çıkar. Maçtan üst köpeğine yapıyor. Yok, bunlar benim köy. Sen üç atsan sitebilirsin yapıyor. Yok, benim işte çıkamıyor. İşte.
мал багып тоодо жүрдүк. Төө менен көчтүк. Ошо бир сезон деп коебуз, бир жайда 10 сапар, 12 сапар көччүбүз. Мындайча айтканда ошо эмеге малга тоонун гүлүн оттотуп, анан ошентип семиртер эле да. Көп жылдык табигый чөптөр негедир чала чыккансып, ылдам корогонсуп ушундай болуп баратат. Муну ар кандай жооруп атабыз. Жайтты маданиятташтыруу деп атат. Которуп, эс алдырып деген маселени козгоп атабыз. Бирок жашоочулар, адамдар буга мойну жар бербей, ошол эле чоң сөңкөл жайлоосунда 4 ай отуруп, анан айылга кетип калып, жанын кыйнагысы келбей атат. Алыскы жайлоолорду колдонолу десек, көбү колдобой атат. Мындан аркыдагы көп жайлоолорубуз бар, ээн жатат. Ушунда техника барбайт атпайбы? Эми техника барбаса дагы төө менен көчүш керек. Ат менен көчүш керек. Мисалы, сонун азыр кыргыз жылкылары бар, жүк көтөргөн. Мына ошолорду өздөштүрүш керек. Мына быйыл 2020 жыл жайлообузду акыркы түнү эртең Кудайым буйрса, Кудай жол берсе, эртең жакага түшүп кетебиз мал жаныбыз менен. Эми ошол эртеңки көчүбүз байсалдуу болсун, жолу шыдыр болсун, мал жаныбыз менен ата-бабалар айткандай элге аман эсен кошулалы. It's morning in the high mountain pasture, and the steep journey down to the village is about to begin. It's time to load up the camels, which will carry the heaviest load. Ойго түшкөндө балам. Тосмолоп турасыңар. Кайындуулак калат. Кайындуулак. Эй, өмүр алды сырдак. The final campsite is buzzing with activity. Even Boto's little girls try to pitch in. Сындырда. Иә. Сындырда. Өмүр өйдүрүп калчы. Дирчиктер бери, э. Сынган болбойт койчу. Кандай да? Плаңсы сол. Муну алып айтар, муну тагы. Орто алып алсак, орто. О, дебигирде бутя. Акыл байкелер чыгып кетти жана жакка. Көрүп башта кеп. Ал белгилүү сен деп кайткап чыкты. Тиякпай аңгара. Алыстан не көрдү? Көч айылдан камчы келди эле? Кап ошону. Кой, жакшы баргыла, э? Чай içmek burası. Давай, жакшы баргыла. And they're off. When the lamb and goats are let out of the corral, the spectacular parade of creatures begins. In the steep and dangerous sections, the most skilled riders guide the overloaded camels. They are carrying the tents and household goods essential for the nomadic lifestyle.
And just behind the camels, on the back of Boto's trusted beagle-colored horse, ride his most precious riders, his wife and 2 little girls. Улуйдан жығылсаң, мүйізін тозот, жылқыдан жығылсаң, жалын тозот дейді. Riding horseback, Boto leads the overloaded camels stepping gingerly down the perilous mountain paths. One slip and the whole caravan could come tumbling down. But Kyrgyz nomads have faced much greater perils before, and they've always found an ally in the Kyrgyz horse, especially during the Urkun or Exodus, when many fled to China a century ago. Kyrgyz historians say it followed a massacre committed by Tsarist Russia after a revolt by the Kyrgyz people against their forced conscription into the imperial army. Kyrgyz'ın baştan emне gana gündör emne деген gana okuyalar ötkөн. Мынау чоң үркүндө Кыргыз эли жарымы качкан. Мына ошондо Кытайга карай качканда куржунга балдар салып айдаган экен жылкы менен чогуу. Ошол 2 күндүк, 3 күндүк жолдо жылкы кичинекей балдарды нарселерди аман эсен жеткирген экен. Thankfully, today's journey ends well, and everyone makes it safely down the mountain. Көчүбүз байсалды болуп, аман эсен ойго түшүп кеттик. Эми жакканыбыздай сапар алган турабыз. Эң негизги жолду баз өттүк, өзүңөр аны көрүп болдуңар. Жол абдан оор, татаал, буга анча-мынча адам чыдай бербейт, түйшүктүү. Бирок көчүбүз байсалды болуп, аман эсен жеттик. Буга ошо балдардын күчү, аттардын күчү, жана төөлөрдүн күчү менен жашынакай бизди аман эсен ойлогон жерибизге жеткирди. Буга шүгүрчүлүк айтып ыраазыбыз Кудайга. Көз кызарып чыгып тур көрүнбөй? Нар жакка алып бар. Gel. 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 Bak teyze. Gel. Finally, it's time for all of God's creatures to relax and enjoy the last moments of camaraderie and the satisfaction of a job well done. Ya, көчө чыгып барышкан. Күн чыгып калганда өгүз өткөндөй оюп салышты. Аман эсен түштүк, көчүбүз байсалды болуп, Кудайга шүгүр дейли. Оминуллах акбар. On the final leg home, on horseback or in Boto's vehicles, everyone is quietly wondering if the pastures will recover.
because they know there's no future for the old ways and the Kyrgyz horse without the Kyrgyz grasslands. Жылдан жылга такырайгансып баратат жайыттар. Малдын көптүгү го дейм, мына мына климатта алмашылганбы ошонун себептен го деп коебуз да. Эми жылкыны көбөйтсө болот да. Илгеркидей асыл кыргыз асыл тукуму болсо жакшы болор эле. Азыр бүт эле Англия анан неме деп аралаштырып алык, жылкыны бусуп алык да негизи кыргыз жылкысын. Saving the original Kyrgyz horse is an important mission in a country where many children learn to ride before they can walk. Кыргыз жылкыларын сактап калбасак, биздин балдар деле айтат да, эй, тияк бияктан айгырлар келип атат. Илгери кыргыз жылкы деген кандай эле? Ушул кыргыз жылкылары эмне болгон жылкылар эле? Мисалы, азыр шаардан жана 10 миң, 20 миң долларлык аттар тапсаң берге чыга албай атпайбы? Балдардын баары ошого кызыгып атат. Азыркы күндө мына балдарга ушундай кыргыз жылкыларды өстүн жалпы эле Кыргызстанда кыргыз жылкыларын сактап калыш керек да. The Kyrgyz horse is an old friend, a trusted ally, and a workhorse, critical to preserve Kyrgyzstan's precious high mountain environment. And as the old horse breeders know, if the flying horse disappears, it would be like clipping our grandchildren's wings.